Саламатсыздарбы, айымдар! Сиздерди чын жүрөгүмөн куттуктайм. 7 күндүк биздин мини курсубуз аяктап калды. Сабактар өчөт. Андан сырткары дагы ушу 7 күн, бир жума ушунчалык бат өтүп кеткенине дагы аябай, көз ачып жумганда эле баардыгы бат өтүп кетти. Караңыздар, негизи акысыз марафондор 3 күн, 2 күн, ашып кетсе 3 күн болот экен. Биздики 7 күн бою уланды. 7 күн бою акысыз сабактарды салдык. 7 эмес, 14 сабак салдык окшойт. Психология жаатынан да салдык. Себеби дегенде баардыгы биздин могу ой жүгүртүүбүздө, биздин мээбизде, башыбызда да. Кайсыл бир убактарда мен дагы ойлончумун: если мен азыр банкта иштесем, мага «Жүрү, онлайнга, фриланста момундай онлайн иштесе болот» десе, мен ишенбейт элем да, айтмакмын да: «Койчу, каяктагын айтпай», — депчи. Анан благодаря кризису, благодаря депрессии, коронавирусу и декретному отпуску я нашла себя в онлайне да. Хотим мы этого, не хотим, даже оффлайн бизнесим болсо дагы, дүкөнүм болсо дагы, Инстаграмын иштетип, онлайнда дагы соодамды күчтөтсөм, менин сатууларым эки эсе, үч эсе, беш эсе сонун болот. Экинчи момент бул жакта эмне дейт элем? Эмне үчүн ой жүгүртүү боюнча, дисциплина боюнча, мышление боюнча, подсознание боюнча сабактарды берип атам? Себеби дегенде психологиялык жактан да биз өзүбүздү такшалдырышыбыз керек. Любой бир ишти баштаардын астында бизде коркуулар болот, ар кандай нерселер болот да. Ошондуктан мен бул сабактарды атайын чын жүрөгүм менен сиздерге бердим. Себеби дегенде өзүңө ишеним кылыш керек, дисциплинада болуш керек. Канча деген акылдуу адамдар дисциплинасы жок кала беришет. Эмне дейт элем? 7 күн дагы аздык кылат, даже бир ай дагы аздык кылат СММди окуганчы. Ошондуктан эмне дейт элем? Бул СММ 7 күн, даже СММ эмес, бул өзүңүздүн упаковкаңызды, силерди ойготуп, аң сезимиңерди ойготуп, өзүңөрдү ойготуп, дисциплинага түшүп, так можно, так реально деген сезимди бергим келди. Атайын кыргызча берип атам. Себеби дегенде өзүмө окшогон кыз келиндер, кыргыздар кыргыз тилинде өнүксүн каалаймын. Я чистый патриот, потому что мен өзүм орус мектепти бүтүп, орусча сүйлөсөм дагы, вот порой, иногда где то мне трудно на кыргызском да, но я вот прям всецело, всей энергией, все, что у меня есть, отдаюсь. Ар бир айткан сөзүмө, берип аткан сабактарымда мунун баардыгы чын жүрөгүм менен чыгат да. Андан сырткары дагы мен сиздерди ачык сатып, прям продажи у меня сейчас начнутся 1 сентября. Погружение в СММ плюс project менеджер курсу старт алат. Ошол жактан баарыңыздарды күтөм.